30 gündük oroz ayakta, bugün 21 aprelde Bişkek'tin eski ayantına miñ деген кыргызстандыктар жана шаар коноктору айт намазын окууга чогулушту. Алгач саат 6:00'de дин алымдарынын баяндары айтылып, 7:30'da намаз башталды. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Адабан кариба яума янзурул мару ма каддамат яху ва якулул кафир. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme entes-selam ve minkes-selam. Tebarekte ya zel-celali vel-ikram. Amin. Allahümme a'inna husni ibadetik. Bir rahmetike. Bu yıl ayt namaz jaz ayının tolup turgan uçuruna tuş kelip, awa ырайы janga jagymdu boldu. Prezident Sadır Japarov başında turgan bilik ökülderi de musulmandık parzın atkarışıp, ayantka tolgon el menen birge namaz okuştu. Bol jolduğu maalımattar boyunca Jashkara Devi eski ayantka çoğulgan eldin sanı 40 minge çukuldagan aytıldı. Bul görünüş mayramdık maanayga şan koşup, özgöçö din alımdarın kuantıp jatkanı jaşıruun emes. 30 жылдык эркиндигибиздин жыйынтыгында бүгүн Кудайга шүгүр биздин жаштарыбыз, биздин балдарыбыз, биздин жалпы эле кыргызстандыктар мындай жүрөгү иманга толуп турганы бизди аябай кубандырат. Мына быйылкы жылкы Рамазанда дагы жылдагыга караганда байкашыбызча орусу кармагандар аябай көп болду. Бул Рамазан айын Кудай Таалам өзү ушундай бир берекелүү кылган. Бул айда көптөгөн мындай муктаж адамдар кубанган, жетим жесирлер кубанган. Ушундай бир касиеттүү ай. Кудайым өзү кабыл кылсын мына бүгүнкү күндүн дагы жакшы болушу, жамааттын намазга келген кишилердин көп болуусу, негизинен орозо кармаган кишилердин көп болуусу бизди чындап аябай кубандырат. Айт майрам болуп турат. Иншалла Аллах кабыл кылган болсо 30 күндүк Рамазандагы кылган ибадаттарды кабыл кылып, бүгүн мына Аллах Тааладан суранып, күнөөлөрдү Кудай Таала кечирер үгенип үмүт менен келдик. Баарыбыздын күнөөлөрүбүздү Аллах Таала кечирген болсун иншалла. Окуган намаздарды Аллах кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ороза айт дүйнө мусулмандарынын ыйык деп эсептелген эки майрамынын бири. Ушул күндү баардык мусулмандар жогорку майрамдык маанай менен тосуп алышат. Намаз аяктаган соң биз дагы намазга келген жаштардын маанайын сурап, эң биринчи таңерте кимди куттуктаганын сурадык. Жакшы майрам, аябай биз күтүп сагынып күткөн майрам келди. Мусулмандар майрамы болчу. Ата энебиз куттуктап, атанын үйдөгүлөрү чалып куттуктап. Бүгүн Кудай буйруса бир туугандар менен, достор менен майрамдап, мусулмандардын майрамында жакшы маанай аябай сонун. Маанай жакшы, айттык маанай. Биринчи ата энем куттуктадым, досторумду, өзүмдүн жаамаатташтарды. Ошо маанай жакшы, Кудай кааласа. Албетте маанайыбыз 5. Бул ислам дининде өзү эки эле майрам болот. Бунун бири ушу айт майрам. Бүт элибизди, кыргыз жерибизди майрамы менен куттуктап кетмекчимин. Мусулмандарда Рамазан айы бүтөөрү менен ороза айт майрамы белгиленет. Эскерте кетсек, мусулмандар Мухаммед пайгамбарга Куран китеби түшкөндөн кийин орозо кармоо менен ороза айт майрамы белгилене баштаган. Бул майрамды мусулмандар орозо аяктады. Ден соолук жактан да, руханий жактан да тазаландык. Эң негизгиси 5 парыздын бирин аткардык деп майрамдашат. Мына ушул күнү айт намазы окулат. Бакытбек Болсунов, Майрамбек Асанов, Азия ТВ, Бишкек.